ассалому алейкум аял күйөөсү узак убакытка чейин бөлөк жашаса эки жылдай нике бузулабы жок нике бузулбайт нике он жыл башка башка жашаса дагы эгерде талак түшпөсө нике бузулбайт ассаламу алейкум үйдүн ичинде жоолук салбай эле жүргөнгө болобу ооба үйдүн ичинде эгер ә, махрам ә, намахрам адамдар жок болгон болсо анда ә, жоолуксуз жүрө берсеңиз ә, болот саламатсызбы кайын журтка жүгүнгөнгө кандай карайсыз рахмат бул суроого жооп бердик окшойт эгерде ә, саламдашуу максатында башыңызды ийкеп саламдашып турсаңыз бул жерде маселе жоқ. анан кийин ә, жүгүнүү дегенде ә, жү, егер эгерде баякы сыйынган сыяктуу үкү кылган сыяктуу сажда ә, кылган сыяктуу казан аякка идиш ә, аякка ә, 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 кухняга Ашқанаға деп салам салдырган жерлери бар экен эгерде бул максатта болгон болсо албетте булар дурус эмес сый урмат менен саламдашып башыңызды ийкеп коюңушуңуз Бұл эч нерсе болбойт алейкум аял заты кайсы алса болот аял заты еркектерге эмне билүү парыз болсо аялдарга дагы ошол илимди парыз пайғамбарымыз айтат ар бир мусулман эркекке жана аялга илим алуу парыз деген өзгөчө аял киши үй ишине өзүнө аял кишилерге тиіштүү маселелерди билишү парыз өзгөчө жаш балдарды тарбиялай турган намаз орозо ошо маселелерди билүү дагы аял затына парыз болуп эсептелет жолдошум намаз окубай жүрөт ал эми өзүм окуйм жолдошум намаз окусун деп хиджаб да кийип жүрөм жолдошум кантип намазга азгырсам болот суранам айтып коюңузчу аллах ыраазы болсун намазға азғырбайсыз азғыру деген сөз бұл жаман жаққа шақыру деген сөз намаз намаз окутсам болот намаз оқуға чакырсам болады, деп айтқаныңыз дұрыс болот намаз оқыңыз күн сайын жақшы сөзүңүздү тартуулаңыз ешқашан качан чарчабаңыз ар дайым біз бир эмгек қылғанда эч керек аялдар куранды өзүнө керектүү окуу зарылбы элдер айтат турмушка чыкса унутуп калат дешет туурабы көп куранды жаттаса анан унутуп калса күнөөбү келечектен эч качан коркпошубуз керек келечекте унутуп калам келечекте кыла албай калам деген нерсе болбош керек бүгүн баарыбыз бүгүнкү күн менен жашашыбыз керек ертеге ким бар ким жок белгисиз кызыңыз куранды жаттасын келечегине пайда келет зыян зыян көрбөйт курани керим кыяматта шапаатчы болот дейт куранды окуган сайын даражасы көтөрүлөт дейт ошондуктан куран жаттасын окусун